Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар, Барпы Гиссар ютуб баракчасынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, жалпы эле бизди дүйнөнүн булумушунан көрүп жаткан мекендештер, достор, сиздерге сатууга чыгып жаткан көч багытында козу кочкорлор тууралуу кыскача маалымат бере кетмекчибиз. Маалыматты аягына дейин угуп, ээсинен байланышып сатып алсаңыздар болот. Ушундай болгон козу кочкорлор. Эгерде бул козу кочкорлор сиздерге жаккан болсо, шашылыңыздар. Ээси номерин экранга калтырып кетебиз. Достор, булардын баалары да жөндү айтып жатат. Оптумга 9,5 миң сомдон дейт. Эгерде бул козу кочкорлор сиздерге жаккан болсо, ээси менен байланышып, жеринен сатып алсаңыздар болот. Ушундай болгон жакшы козу кочкорлор. Карасы дагы, кызылы дагы бар экен. Чоңу дагы, кичинеси дагы оптумга 9,5 миң сомдон сурап жатат экен. Катар көргөзө кетсек, куйрук дагы ушундай болгон жакшы козу кочкорлор. Бойлору да жакшы экен, достор. Чоңу да бар экен, кичинеси да бар экен. Сөөктүү жоондор дагы бар экен. Эгерде алгам дегендер болсо, ээси номерин экранга калтырып кетебиз. Байланышып сатып алсаңыздар болот. Достор, эгерде биздин каналда биринчилерден болуп көрүп жатсаңыздар, лайк баскан жана бизге катталганды унутпаңыздар. Достор менен поделиться кылып бөлүшүп кетебиз. Эгерде реклама кызматы керек болсо, жогору жагына өзүбүздүн WhatsApp жана Telegram номерлерди калтырып кетебиз. Ошол жактан байланышсаңыздар болот. Канча баш берди? 17 баш. 17 баш экен. Мына жакшы козу кочкорлор. Достор, бул козулардын адреси Жалал-Абад облусу, Сузак району, Барпы айыл өкмөтүнө караштуу Миңөрүк деген айылда турат. Келип жеринен соода кылып сатып алыңыздар. Мына ушундай козу кочкорлор сиздерге бир катар чагылдырып бердик. Семиз гана козу кочкорлор экен. Энесинен жаңы эле бөлүнүп келинген.